Бүгүнкү темабыз психология илиминин өсүү тарыхы. Жогоруда көрсөтүлгөн темаларды корутундулап, психология илиминин өсүү тарыхына кайрылсак, ал агым ушул мезгилге чейин изилденип тактала элек. Демек, ушул жагынан да психология илими татаал, көп тармактуу, кызыктуу илим экендигине далил болот. Ар бир коом өз тажрыйбасын тарыхта калтырган. Алгач психика жөнүндөгү түшүнүктөр анимизмалык көз карашта болгон. Анимизма анима жан деген түшүнүк берет. Адамдын жаны денесинен бөлөк болот да баардыгын башкарат дешкен. Байыркы грек философу Платон адамдын жаны биринчи пайда болот да анан барып денеси менен кошулат деген. Жандуу көрүнүштөр, аң сезим эрктеп байкалат. Ушулар кошулганда гана адамдын жан дүйнөсү денеси менен бирдикте кыймылга келет. Сезим деген коркууда, ачууланууда, каалоодо, кайгырганда, сүйүнгөндө, кызганычта, көз артканда пайда болот. Платондун философиялык көз караштарын изилдегенде сөзсүз түрдө белгилүү философ Сократ жөнүндө да айтылат. Сократ жазма түрүндө эч кандай эмгектерин калтырган эмес. Ал аңгемелешүү түрүндө оозеки ойлорун ар кандай адамдарга айтып берген. Өмүрүнүн аягына чейин Платон менен бирге болуп, жазма ойлорунун баардыгы диалог түрүндө жазылган. Платон менен Сократтын эмгектери идеалисттик көз карашта жазылган. Дүйнө жана адамдын денеси менен байланышы тууралуу диалог түрүндөгү эмгегинде Федон же болбосо о душе деп аталган. Платон менен Сократтын философиялык эмгектериндеги көз караштарынын айрымдары психология илими үчүн көп жаңылыктарды киргизген. Демокрит жан, душа же болбосо курчап турган айлана чөйрөнү сезет жана анын атомдору аба аркылуу кыймылга келип, денени башкарат деген. Аристотель жан тууралуу ойлорун татаалданган жол менен белгилеген. О душе деген трактатында биринчилерден болуп атайын психологиялык ойлорду, бул ойлор көптөгөн кылымдар бою психология илиминин өзүү тарыхындагы негизги ойлордон болуп келген. Орто кылымдагы психологиянын өркүндөшү анатомо-физиологиялык өзгөчөлүк менен каралган. Адамдын жаңы психика менен байланыштуу болот дешкен. Бул мезгилдеги ойлор 12-кылымдарда араб ойчулу Авиценна, немис ойчулдары Гоклеус жана Кассманга таандык. Гоклеус жана Кассман биринчилерден болуп психология деген терминди ойлоп табышкан. 12-кылымдан баштап психология илими өзүнчө илим катары изилдене баштайт. Жан, душа, дене, организм ортосундагы байланыш тууралуу Декарт изилдөөлөрдү жүргүзгөн. Адамдын денеси ар кандай бөлүкчөдөн турат жана эмне үчүн жан бөлүнбөйт, кантип жан адамдын денесиндеги баардык бөлүкчөлөрдү башкара алат. Бул карама каршы көз караштар башкача ойлорду жараткан, психофизиологиялык байланышты белгилеген. Декарт алгачкылардан болуп интроспективдик аң сезимди субъект катары карап, ал ойлонууда эмне пайда болооруна жооп издеген. Декарттын жан менен денени биргелештирүү тууралуу ойлорун голландиялык философ Спиноза уланткан. Жан менен дене эмес экөө тең материянын бөлүкчөсү. Немис философу Лейбниц Декарттын ойлорун четке кагып, сезимсиз психика тууралуу баяндаган. Адамдын жан дүйнөсүндө ар дайым билинбеген психикалык күчтүү иш аткарылып турат. Ушулардын кабыл алуу, каалоо, сезүүсү пайда болот. Лейбниц адамдын психикасы менен физиологиялык түзүлүштүн кандайдыр бир күч башкарып турат деген. 13-кылымдан баштап эмпирикалык психология пайда болуп жана эмпирикалык психологиянын пайда болушу немис философу Вольфко таандык. Бул ачылыш психология илиминдеги жаңылануу болуп эсептелген. Психикалык көрүнүштөрүнө аны классификациялоо байкоо жүргүзүп, алардын байланышы тууралуу
Бул изилдөөнү уланткан англис философу Лок болгон. Анын изилдөөсүндө адамдын жан дүйнөсү пассивдүү кыймылда, бирок курчап турган чөйрөнү кабыл алууга жөндөмдүү болорун, сезимдүү кабыл алганда кыймылга келип баштаарын, жана башкача айтканда бир татаал идеялар жаралат деген түшүнүктү берген. Локтун ою боюнча психология тили ассоциация түрүндө биринин артынан дагы башка бир ойлорду жараткан. Ассоциациялык психологияны 13-кылымда англиялык врач жана дин кызматчысы Гартли улаган. Анын изилдөөсүндө адамдын психикалык чөйрөсү акырындап татаалданып өнүгөт деген. Ассоциациялык психологияны Милли жана Спенсер улаган. 19-кылымда психология илими өз алдынча илим катары изилдене баштайт. 19-кылымдын 60-жылдарында илимий изилдөө мекемелери ачылып, эксперимент жүргүзүүгө ыңгайлуу шарттар, биринчи психологиялык эксперименталдык лабораториялык иштер немис окумуштуусу Вунд каттаандык. Вундтун изилдөөлөрүн улаган америкалык психолог Титчер болгон. Титчер структуралык психологияны психиканын өсүү негизи сезүүдөн, образдан, туюудан пайда болорун белгилеген. Титчердин изилдөөсүндө психология интроспекцияны, өздүк аң сезимдүүлүктү пайда кылаарын негиздеген. Курчап турган чөйрөнүн таасири борбордук нервтин иштешине таасир этет жана кайра жооп катары кыймыл аракеттен жасаган иштеринен, сүйлөөсүнөн берилет деген. Курчап турган чөйрө борбордук нерв кыймыл аракет, ишмердүүлүк, сүйлөө болуп эсептелинет. Россияда психология илиминин өсүп калыптанышына орус окумуштуулары Челпанов, Павлов көптөгөн эмгектерди жасашкан. 20-кылымда психология илими кризистик ситуацияга кабыл болот. Себеби мурда изилденген негизде жаңылануу көп пайда болгон эмес десек жаңылышпайбыз. Бихавиоризм тууралуу америкалык окумуштуу Уотсон төмөндөгүдөй сунуш киргизген. Психология илими аң сезимди, жан дүйнөдөгү көрүнүштү изилдебейт, себеби аларды байкоо кыйын. Илим катары жүрүш турушту изилдеш керек. Бихавиоризмдин адамдын жүрүш турушу болуп эсептелет деген. Адамдын жүрүш турушунан, кыймылынан анын кемчиликтери байкалат, жекечелик өзгөчөлүктөрү билинет. Уотсондун изилдөөсүндө окумуштуулар Толл мен Халл Скиннер мындай жыйынтык чыгарышкан. Кыймылдагы реакциялар өзгөрүлүп турат, ошондуктан бул психологияга түздөн түз тиешеси жок дешкен. Бихавиористтик көз караш антропология менен социологияга да тиешеси бар. Гештальт психологиянын пайда болушу Германияда Вертгеймер, Келлер жана Левинге тиешелүү. Бул окумуштуулар психиканы толугу менен изилдөө программасын түзүшкөн. Генетикалык структура изилдөөгө карама каршы турган гештальт, ар кандай кабыл алынган формадагы нерселер баары бир бирөөөндөй сезилиш керек дешкен. Мисалы, ар кайсы тональностдагы музыканы ар башкача уксак дагы бирөөөндөй сезилет, кабыл алынат. Гештальттык психологиянын психология илимине киргизген жаңылыгы бул психологиялык образды жаратууга көмөкчү болуусу. Андан кийин тереңдик психологиясы 1896 жылы пайда болду. Анын негизинен психиатр жана психолог Фрейд түзгөн. Фрейдтин физиолог жана невролог катары изилдөөлөрүнүн негизинде психикага физиологиялык гана көз караш менен кароо жетишсиз. Адамдын жан дүйнөсүн анализдөө керек. Адамдын көптөгөн көрүнүштөр, жакшысы, жаманы, кызыгуусу, кызыксызы,
конфликттик ситуациялар жана башка ушулардын баардыгы адамдын бала кезден ден соолукта травма албай тарбияланышынан, курчап турган чөйрөнүн таасиринен, аң сезимсиздигинен жана ошондой эле өзүнүн жекечелик мен дегенинен байкалат деген. Ошондуктан адамдын психикасын билип чечүү үчүн толук анализдөө керек деген жыйынтык чыгарган. Фрейдтин изилдөөсүнүн негизинде пайда болгон ойлорду көптөгөн окумуштуулар колдонгон жана психология илиминин калыптанышына Фрейд эң пайдалуу салым кошкон. Ошондой эле когнитивдүү психология, бул билим психологиясы дейбиз. Окумуштуулар Найсер Пайвио тарабынан изилденген. Когнитивдүү психологиянын негизи болуп билим алуусу жана ал билимин эске тутуусу, вербалдык мамиледен эске тутулуп сакталышы, ойлонуусу болуш керек. Когнитивдүү психология адамдын эске тутуусунда, мээсинде схема түрүндө сакталыш керек. Кабыл алуусу, эске тутуусу, ойлонуусу жана башкалар адамда схема түрүндө сакталыш керек. Бул изилдөөлөрдүн негизинде адамдардагы болгон билимдүүлүктүн түрлөрү, илимдүүлүктүн түрлөрү, аларды талдай билип, негиздүүсүн кабыл алуусу, эске тутуусу эсептелет. Гуманисттик психологиянын негиз салуучулары Омпорт, Мюррей, Мерфи, Роджерс, Маслоу. Психологиялык изилдөөнүн негизи адам личность дешкен. Гуманисттик психология башка психологиялык изилдөөлөрдөн айырмаланып, адамды башкалар анализдебей, адам өзүн өзү анализдеп, өзүнө өзү баа берүүнү билиш керек дешкен. Адамдын коомдо калыптанып, инсан, личность катары өсүп өркүндөшүнө анын өзүнүн аракети, аң сезимдүүлүгү, умтулуусу, чыгармачылыгы негизги ролду ойнойт. Адамдын умтулуусу жок болгондо адамда эригүү, кыйынчылык пайда болот. Адам ар дайым ойлогон ойлорун ишке ашырууга, кызыктуу нерселерди алууга аракеттенип, жаман ойлордон алыс болуусу керек. Адам баласы өзүнүн жекечелик, инсандык, мен деген касиетин бийиктикте тутуп, ийгиликтерге, ой максатын орундатууга тырышуусу зарыл. 20-кылымда психология илимине окумуштуулар көп жаңылык изилдөө жүргүзүшкөн, жаңылык киргизишкен. Выготский жогорку психикалык функцияларды ойлонуу, орундоо сүйлөө же болбосо ойлонуп туура сүйлөө, логикалык эске тутуу, көңүл бөлүү, психикалык формалардын болушун көрсөткөн жана ошондой эле адамдын коомдогу тарыхый, маданияттык өзгөрүштүн негизинде өсүүсүнө негиз салып изилдеген. Ушул өзгөрүш алгач тышкы ишмердүүлүктө, анан толугу менен ички процесске айланат. Булар адамдарда бири-бири менен сүйлөө аркылуу, мамилелешүү формасында, психология жана педагогикада индивиддин маданиятынын калыптануусун, Пиаже баланын интеллектуалдык өнүгүүсүн, баланын өмүр жолунун өнүгүшүн изилдеген. Себеби баланын калыптанып, коомдогу жүрүш-туруш эрежелерин өздөштүрүүсү, анын келечекке болгон даярдыгы. Выготский белгилегендей, адам психикасы жаш курагы боюнча, ал эми Леонтьев иш аракеттин ар бир куракка тиешелүү принциптерин белгилеп, карым-катнаш мамилелешүүнүн ар бир жашта өзүнө тиешелүү өнүгүү мезгили бар экенин тактаган. Адамдын жан дүйнөсүн, кулк мүнөзүн, кызыкчылыгын, талабын, баалуулугун изилдөө көптөгөн илимпоз психологдор тарабынан уюштурулган. Англиялык философ, агартуучу жана педагог Джон Лок адамзаттын
ээси жөнүндө тажрыйба деген эмгегинде адамдын жан дүйнөсү доскага окшош. Ага эмнени жазсаң ошону кабыл алат. Эмне курчап турса ошону гана билет. Адамды, анын көз карашын, адаттарын, адеп ахлактуулугун, мамилесин калыптандырууда негизги роль тарбияга, өзгөчө үй бүлөгө таандык деп эсептеген. Француз окумуштуусу Руссонун айтуусу боюнча адамдын психологиясынын инсан болуп калыптануусуна 3 фактор — табият, адамдар жана коом таасир этет деген. Адамдын турмушу менен иш аракетинин өнүгүүсү маданий дүйнө менен тыгыз байланышта экени бизге белгилүү. Кайсы гана тарыхый доор болбосун, адамдын жекече өнүгүүсү өзү коомдо, айлана чөйрөдө жана үй бүлөдө өтөрү белгилүү.